жашоодо кандай гана кыйынчылык болбосун, биздин максат оор тагдырларды баяндап, алардын жүрөк чарасын козгоо эмес. Силалардын барды атасы бербей жатып жок. Алименттин керек эмес, мага кыздарымды бер деген. Канча даулапам жанымда. Барды эле пациент коркошо, пациент кандан кийин башкалар жан телефон текшерип алабыз. Ушул чоң кеше бирдемке кылып уялсам болду. Алдыга койгон ой максаттары ишке ашып, апасы менен биргеликте жакшы күндөрдү баштан кечирүүсүнө, көксөгөн кесүүнүн ээси болушуна чын жүрөктөн тилектешпиз.